Атастын бала кези, кыргыз элин чогулта баштаган кез. Эй, күндөн күн өтүп, күн мезгили келиптир. Айдан ай өтүп, ай мезгили келиптир. Ошол кезде Манас 7ге жашы толуптур. Мунун коюлган аты Чоң Жиндей, чын Манас атын ким билди? 40 баланы 40 үйдөн Манас бир күнү жыйнап алыптыр. Чоң Алтайдан Талаага чогулуп оюн салыптыр. Кара Кытай Манжуудан 80 бала барыптыр. Сес көтөрүп 40ына сестендешип калыптыр. 80инин ичинен боз калмактын чоң уулу Манастын жолун торгоду, 80 бала оңгоду. Кызы талык Бурут деп беркилерди кордоду. Тентип келген Бурут деп 80 бала качырып, 40 балага асылып, далайынын 40ынын тизеси жерге бүгүлдү. 80 бала алдында келин болуп жүгүндү. Карап турсаң, канчаны билегинен сап кеткен, жүрөгүнөн кап кеткен. Чыркырап качып жүгүрөт, чымындай жаны түңүлөт. Балдар минтип турганы, 40 балага 80и жалса болбой урганы. Дакылары тытылып, балдар ыйлап, ойбойлоп, Манас турат калмактай, кой койлоп.